Ушул жерде турган обувьтардын баардыгы 1500дөн, курткалардын бүт баары 1500дөн болуп жатат. Шымдардын баардыгы 1000 рубльдан акция болуп жатат. Мына ушул көрүп турган каблуктардын баардыгы 1000 рубльдан болууда. Саламатсыздарбы, Алсу медиа каналынын катталуучулары! Бүгүн биз, өзүңүздөр билгендей, Волгоградский проспект метронун чыкканда эле Технохолдун экинчи этажында жайгашкан Айжана шоп дүкөнүнө келип калдык. Бул жакта сонун болгон жаңылыктар болуп жатыптыр. Төмөндө өзүңүздөр көрүп өткөндөй, бул жакта бут кийимдердин баары 1500дөн, курткалардын баары 1500дөн, а шымдар болсо 1000ден, а кофталардын баардыгы, алар дагы 1500дөн болуп жатыптыр. Жана ошондой эле Айжана шоп дүкөнүнүн негиздөөчүсү Айжана эжекем сиздерге сонун болгон белектер даярдап коюптур. Ал белектер эмнелер десеңиздер, үч женский куртка. Ал женский үч куртканы утуп алуу үчүн, достор, сиз ушул видеону максималдуу түрдө группа контакттарыңыз менен бөлүшөсүз жана ушул видеого эң жакшы комментарийди жазасыз, лайкты басасыз. Ошонун баарын скриншот кылып, ушул экранда турган номердеги WhatsAppка жибересиздер. Ошол эң жакшы жазылган комментарий жана эң көп группа контакттарга тараткан үч адамды тандап алып, үч куртканы белекке беребиз. Андыктан каналга катталып, лайк басып, биз менен бирге болуңуздар. А дүкөн боюнча азыр Айжана шоп дүкөнүнүн негиздөөчүсү Айжана айым бизге толук маалымат берет. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Айжана шоп дүкөнүнө кош келиңиздер. Бизде дагы болуп көрбөгөндөр, акциялар уланууда. Мына көрүп турган обувьтардын баардыгы 1500дөн, каблуктардын баардыгы 1000 рубльдан жана ошондой эле курткалардын, короткий, длинный, ушул жерде көрүп турган курткалардын баардыгы 1500дөн болуп жатат. Курткалардын качестволору өтө сонун, ичи холофайбер, жууганда эч нерсе болбойт. Мекендештерге кененирээк маалымат берип коеюн, потому что сурашы мүмкүн, эмнеге арзан болуп жатат деп. Просто складыбызда аябай көп келген. Акцияга койгондун себеби батыраак сатып түгөтөйүн деп. Ушулардын баардыгы 1500дөн болуп жатат, андыктан жетишип калыңыздар. Бул жакта шымдардын баардыгы 1000 рубльдан, каалаганыңызды тандап алсаңыз болот. Джинсылар бар, кожаныйлар, классика, короче, баардыгы 1000 рубльдан болуп жатат. Бул жакта платьяларыбыз бар, пальтолорубуз бар. Пальтолорубуздун баардыгы прямой фабрикадан келет, качестволору аябай сонун, фирма Маляныкы, составында 75% шерсть бар, түлөбөйт. Бизден алып жүргөн мекендештерибиз билет, андыктан пальтолордон келип да алсаңыздар болот. Жолдо дагы пальтолорубуз келип атат, 1-2 күндө түшүп калат, аябай көп өлчөмдөгү. Бул жакта дагы свитер, кофталарыбыздын баардыгы фабричный кофталар, түлөбөйт, качестволору аябай сонун, булар да 1500дөн болуп жатат. Шубаларыбыз аз калды, булардан дагы акция жүрүүдө, келсеңиздер, скидка кылып беребиз. Жакшынакай болгон тройкаларыбыз бар, трикотажный, булардын баардыгы 3000ден болуп жатат. И платьяларыбыз, көрүп турасыздар, качестволору кандай сонун, түлөбөйт, өңү өчпөйт, жууганда өзүн таштап жибербейт. Ушул платьяларыбыз дагы 2000 рубльдан болуп жатат, качестволору аябай сонун. И бул жерде спортивный двойкаларыбыз бар, баардыгы тандап келип алсаңыздар болот, 3000ден. Бул жакта бүт баардыгы турецкий платьяларыбыз бар и корейский платьяларыбыз, буларга дагы ар бирине 30% скидка болууда. Урматтуу мекендештер, сиздер ушул видеону ссылкаларын, комментарийларды жакшы жазып, группа контакттарга жөнөтүп, ошол жакшы жазылган комментарийди менин WhatsApp группама ким биринчи жөнөткөн мекендешибизге менден белек берилет. Андыктан шашылыңыздар, биринчи жөнөткөн скрин комментке үч орун койдум. Менен келип, каалаган курткаңыздарды алып кийип кетсеңиздер болот. Андыктан сиздерди күтөбүз. Сиздерди урматым менен Айжана шоп дүкөнүнүн негиздөөчүсү кызыңыздар Айжана. Сиздерди күтөбүз. Мына, мекендештер, Волгоградский проспект метронун биринчи выходунан чыгасыздар. Чыкканда эле солго бурулуп, түз бассаңыздар, мына ушул Технохолл, ушул Технохолдун экинчи этажында Айжана шоп дүкөнү. Так, мына ушул стеклянный эшиктен киребиз. Киргенде эле мына оң жакка бурулсаңыздар, бул жакта лестница бар. Ушу лестницадан экинчи этажга көтөрүлөбүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиздердин да документтериңиздердин мөөнөтү бүтүп, Москва, Казакстан кирди чыкты кылууга тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге Бакыт агамды сунуштайм. Бакыт агам сиздерге жолго чыгуучу документтериңиздерге жардам берет. Регистрацияңыз бүтүп калса, жасап берет. А баса регистрация жасап бергенде, келгениңизде жасап бербейт, жолдо ошо границага жеткенге чейин бир күндүк регистрация жасап берип, жолдон сиздерди жакшы алып барып, алып келет. Андыктан Москва, Казакстан кирди чыкты кылам десеңиздер, анда Бакыт агама кайрылыңыздар.